Фейсбукта «Айсулуу Тыныбекова» деп аталган баракча спортчу Айсулуу Тыныбекованын видеосун жарыялап, анын атынан «Салам» деген 300 адамга 5000 доллар берем, туура азыртан баштап деген билдирүү жазып, аны бир канча тайпага бөлүшкөн. Политклиника медиасы бул билдирүүнү текшерип көрдү. 600гө жакын катталуучусу бар баракчада Тыныбекованын видеосу менен «Салам» деген 300 адамга 5000 доллар берем, туура азыртан баштап деген бир гана билдирүүнү көрүүгө болот. Анда спортчу жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүн куттуктаган. Билдирүү быйыл 31-октябрда жарыяланып, ага 10 000ден ашык адам комментарий жазган. Комментарийлердин көпчүлүгү «Салам, дагы да ийгилик каалайм, азаматсың», «Салам, алло, Айсулуу, сизге ийгилик», «Алло, Айсулуу, салам, ден соолукта болуп, бактылуу бол» деп жазылган. Ар бир жазылган комментарийге аталган баракча «Билдирүүлөрүңүздү азыр текшериңиз, белек күтөт» деп жооп берген. Айтсак, Айсулуу Тыныбекованын бул видеосу 3 жыл мурун, 2020-жылы 7-ноябрда жарыяланган. Анда «Салам» деген 300 адамга 5000 доллар берем, туура азыртан баштап дегендей билдирүү жок. Айсулуу Тыныбекованын Фейсбуктагы баракчасында дагы мындай билдирүү жок. Анын акыркы посту 27-сентябрда жарыяланган. Жыйынтык: Фейсбуктагы «Айсулуу Тыныбекова» деп аталган баракча фейк. Ал жарыялап жаткан билдирүүлөрдүн спортчу Айсулуу Тыныбековага тиешеси жок. Шылуундардын торуна илинип калуудан сак болуңуз.